150 жети окуучу билим алган Каражыгач айылындагы номер 38 Алтай Осмонов атындагы мектеп 60-жылдары жылдары ашар жол менен курулган. Эскилик жеткен мектеп имараты 2014 жылы жарак сабалга келип, балдарды окутууга болбойт деген чечим чыккан. Бирок ага карабастан окуучулар авариялык имаратта билим алып келишкен. 30 март күнү тынбай жааган жамгырдын кесепетинен класстык бөлмөнүн биринде шыбы көчүп түшкөн. Бул эле эмес, бир нече жолу кайталанууда. Буга чейин 1-2 жылдан мурундагы түшүп окуучулар Танаписы уагында болуп, бактыга жараша балдар машина түшпөй калды. Бул мезгилде болсо окуучуларыбыз каникулда болуп атат. Анан 2 апрелден ошол онлайн режимге өттүк. Бирок айылдагы ата-энелер балдарынын аралыктан билим алуусуна макул болбой район акими менен облус башчысына чейин кайрылышкан. Өкмөттүн облустагы өкүлүнүн тапшырмасы менен айылга 8 чатыр курулган. Ага каршыбыз, онлайн дейт, бизде жерде бир көп свет өчөт. Анан мынау телевизиядан берип атат сабактарды дейт, телевизиядан биздин санарыбыз бар, күн бүркөлсө бүркөлүп, ачылса ачылып, бир диште бир диштебей калат. Эми үзгүлтүк да. 1.5 ай болсо дагы ушу палаткада окутса, мынау 11 бүткөн, 9 бүткөн балдарга жакшы болот да, билим деңгээли жакшы болот. Ошон үчүн ушу бизге палаткага окуганга уруксат бериш керек. Бул күнү жергиликтүү эл менен район акими, билим берүү бөлүмүнүн өкүлдөрү, санэпидем кызматынын адистери жолугуп, балдардын билим алуусун улантуу шарттарын сүйлөштү. Райондук санэпидем кызматы тарабынан чатырда окутууга уруксат берилген жок, анткени санитардык нормага жооп бербейт. Негизи азыркы ушул пандемия мезгилинде мынау заманбап мектептерде деле нормалар сакталбай атат. Алгоритм келгенде колду жууш керек, антисептикти колдонуш керек, туалетке барганда бул жерде суу деген жок, ысык суу болуш керек, муздак суу болуш керек, хлорлонтуруш керек, проветривание деген эми ошол талап жок да. Ошон үчүн окутулганга биз уруксат берген жокпуз. Ушундай чечимге келдик, онлайн тартибинде окутуп турабыз. Ал эми бул ата энелердин дагы бир талабы 11 жана 9 класстарды мындай кадимкидей эле окутуу тартибинде кылып берсеңиздер деп атат. Биз ал маселени да карап атабыз. Болгону 11 классты 11 окуучу, ал эми 9 классты 15 окуучу бүтүп атыптыр. Бул 26 окуучуну жайгаштырганда биз азыр райондук билим берүү бөлүмү менен биргеликте ушул маселени карап атабыз. Эгерде ата энелер макул болсо, биз райондун борборуна жайгашкан интернаттарга же кошумча жанындагы мектептерге окутканга аракет кылабыз. Каражыгач айылынын тургундары жаңы мектеп имаратын куруу маселесин тездетүү талабын айтышты. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү билдиргендей, учурда 68 миллион сомдук мектеп имаратынын долбоору жасалып жатат. Жер маселеси чечилген. Осмон Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.